Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 20 тыйын, рубль 1.11 тыйын. Банкта дагы деле өйдө рубль 1.11, бирок албайт. Көрөбүз азыр. Сурап. Кассадан сурап көрөлүчү. Рубль аласызбы? Вообще албайсыздарбы? Эч. Вообще албайт дейт го рубльду. Мына ушундай, туугандар. Мынтип жазып койгон. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 13 июль 2026 жыл. Бул жерде Дос Кредо доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 10 тыйын, рубль 1.11. Тенге 0.7 тыйын. Бул жерде деле албайт эми. Рубль ала албайбы? Жок. Албайт, э? Бакай алабы? Бакай банк алат экен. Мына. А, Бакай банк курсту кандай койгон? Чогуу көрмөкчүбүз. Бакай банк анда ылдый койгон да, ошон үчүн алат. Көрөлүчү, канча койгон экен. Мына 1.07 тыйын экен Бакай банк. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом, рубль 1.07 тыйын. Ушул жерде алат. KCB банк. Көрүңүздөр, туугандар. Видео лайктан тырс тырс басып көрүп туруңуздар. KCB банктын таблосу жок экен, могу Финка банкты бар экен. Бишкек шаарынан көрүп атасыздар. Финка банкта доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 60 тыйын, рубль 1.07 тыйын. 1.07 тыйын болуп аткандар алат. 1.11 тыйын деп жазып койгондор албайт экен. Ой, пикир, комментарий ачык, жазыңыздар. Банктарды гана көрсөтүп атабыз, туугандар. Обменкада 1.07 жарым тыйын болуп атат. Мына Оптимада доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 50 тыйын, рубль 1.11. Тенге 0.7 жарым тыйын. Бул жерде деле албайт анда. Оптима банк. М банкта доллар 87 сом 60 тыйын, доллар өсүп калыптыр го банкта. Евро 99 сом 50 тыйын, рубль 1.03 экен. Сатуу 1.15. Мына, туугандар, ушундай колдон келишинче көргөзүп бердик биз. Каналды колдоп көрүп туруңуздар. Бүгүн 13 июль 2026 жылга карата банктарды өзүңүздөр күбө болдуңуздар.